Достор, бұл сабақта проектіміздің структурасына біраз өзгертулерді кіргізіп, сіздер менен шақан тапшырманы атқармақчыбыз. Келіңіздер достор, Explorer'ды ашып, біздің файлдарға көз жүгіте тұрған болсақ, ал жақта сүрөттөр жана HTML файлдары аралашып бір жақта тұрады. Бұл негізі жақсы практика болып есептелінбейді. Ошондуктан келиңиздер сүрөттөрдү өзүнчө бір папкага группалап, ал жерге киргизелик. Аны үчүн New Folder деген кнопканы басып, IMG деген папканы ачам дагы. Ар бир сүрөттү бирден басып, мышканын кнопкасын кармап, ошол жерге тартып барсам, сүрөт папканын ичине жайгашып калат. Муну бардык калган сүрөттөрдүн бардыгына кайталап өтөм. Ошентип биздин сүрөттөр достор IMG папкасынын ичинде жайгашып калды. Бирок тилекке каршы өзүбүздүн баракчабызды карай турган болсок, ал жакта сүрөттөр көрсөтүлбөй, жөн гана альтернативалык тексттер көрсөтүлүп калды. Кыскасы, биз сүрөттөрдү башка папкага жылдырып койгондун себебинен биз IMG тегинин ичиндеги source элементине көрсөткөн, мындайча айтканда, жолдор же болбосо сүрөткө болгон шилтемелер өзгөрүп калды. Ошондуктан алар азырынча табылбай, көрсөтүлө албай жатат. Мунун баардыгын оңдош үчүн келиңиздер сүрөттүн башына ушул сүрөттөр IMG папкасынын ичинде жатат деген, мындайча айтканда, инструкцияны жазып өтөлүк. Аны төмөнөгүдөй кылып жазабыз. Сүрөттүн башына IMG деп туруп, backslash белгисин коебуз. Андан кийин бул Асан Усеновго тиешелүү болду. Көрдүңүздөрбү, Асан Усенов бул жакта көрүлүп калды. Эми post IMG дегенге дагы папканын жолун көрсөтөбүз дагы сактайбыз. Сактай турган болсок, биздин баракчабыз мурунку өз абалына келип калды. Достор, дагы эскертип айта кете турчу нерсе, биз өзгөртүүлөрдү сактаган сайын дароо эле бул жакта баракча алмашып жатат. Мунун бардыгы биз мурун мындайча айтканда установка кылган Live Server аттуу плагиндин жардамы менен болуп жатат. Мен сиздерге дагы баракчаңарды ушул аркылуу Live Server дегенди баса турган болсоңор, ушул жерден браузерде автоматтык түрдө кайсы бир серверге деплой болуп көрсөтүлүп калат. Сиздер дагы ушуну кылыңыздар. Достор, келиңиздер биздин финалдык баракчабызга көз жүгүртө турган болсок, мен астыга дагы байланыштуу макалалар деген бөлүктү кошуп койдум. Ал жакта кайсы бир сүрөт жана ошол макалага болгон шилтеме, макаланын автору ким экендиги жөнүндө маалыматтар сакталган. Анан ушундай макалалардын 3-өө бар бул жакта. Келиңиздер биздин баракчабыздагы ушундай түргө келтирип окшоштуралык. Ал үчүн кодду ылдый скролл кылам дагы article менен footerдун ортосуна aside деген HTML-дын семантикалык элементин аныктайм. Бул дагы мындайча айтканда контейнер. Бул aside контейнери өзүнүн ичине экинчи даражадагы маалыматтарды сактайт. Мисалы, article тегинин ичиндеги бардык маалымат же болбосо ушул өйдөдөгү маалыматтын бардыгы биздин мындайча айтканда башкы маалыматыбыз, биринчи деңгээлдеги маалымат, биринчи даражадагы маалымат. Андан кийин, мисалы, aside деп биз кайсы бир сайттын сол жагында болобу, оң жагында болобу жайгашкан экинчи даражадагы маалыматтарды киргизебиз ушул тегтин жардамы менен. Муну сиздер мисалы Google'га салыштырсаңыздар болот. Сиздер билесиздер, Google дейм да, Google'дун ошол YouTube тиркемесине салыштырсаңыздар болот. Мисалы, YouTube'да кайсы бир видеону көрүп жатсаңыз, экрандын оң жагында ошол видеого байланышкан музыкалар же видеолор көрсөтүлөт. Ал дал ушул экинчи даражадагы маалымат болуп эсептелинет. Биз дагы келиңиздер сайттын ичине ушул маалыматтарды аныктайлык. Келиңиздер H4 тегинин жардамы менен H4-тү басып тэпти баса турган болсом, автоматтык түрдө ачуучу жабуучу тег пайда болуп калат. Ал жерге ушул байланыштуу макалалар деп жазып өтөйүн. Андан кийин келиңиздер сүрөттү жайгаштыралык. Аны үчүн мен IMG тегин жазып алам дагы, tab кнопкасын басам. Source'дун ичине келиңиздер IMG деп туруп, backslash'ты жазып, related bir JPEG деп тандайлык. Ал эми альтернативалык текстке болсо, бул эми программалоочунун сүрөтү болуп жатат да. Келиңиздер муну программчы деп жазып коелук.
сактайбыз. Келиңиздер достор, баракчабыз эмне болгонун бул жактан карай келик. Ылдый скроллго турган болсом, биздин сүрөтүбүз абдан чоң болуп көрүнүп калды. Муну кичейиш үчүн сиздер билесиздер. Width жана height деген атрибуттардын жардамы менен биз сүрөттүн узуну туурасын көрсөтөбүз. Азыр дал ошол нерсени кылып өтмөкчүбүз. Width элементи менен келиңиздер 75 пикселге чектейлик. Height элемент менен дагы 75 пикселге чектейлик. Сактай турган болсом, мунун бардыгы азыр жакшы болуп көрүнүп калат. Келиңиздер достор, андан кийин шилтемебизди аныктайлык. Шилтеменин аталышы веб иштеп чыгууну кантип үйрөнөбүз дейт. Enter'ди басам дагы A тегин басып туруп шилтемени ачам. Href'тин ичине келиңиздер. Азыр бизде эч кандай шилтеме же болбосо адрес жок болгондуктан ал жака жөн эле хэштег белгисин киргизип коелук. Мунун ичине веб иштеп чыгууну кантип үйрөнөбүз деп жазам. Деп үйрөнөбүз. Сактайм дагы, анын астына автор жөнүндө параграфтын ичинде маалыматты жазам. Келиңиздер, бул жака автор деп туруп, Мирбек Атабеков деп жазалык. Атабеков. Сактап туруп, баракчабызга көз чаптыра турган болсок, акырындан окшошуп кетти. Эми биздин айырмабыз, биз бул жакта эч кандай тизмекти көрбөй турабыз. Финалдык баракчада болсо, бул 3 макала болсо, 3 дайча айтканда тизмекте орун алган. Келиңиздер, биз бул жака тизмекти ачалык дагы. Биз азыр иреттелбеген тизмекти ачабыз, ал үчүн UL тегин тандайбыз дагы, анын ичине list item деген li тегин ачабыз. Эми ушул буга чейинки жазган HTML кодду бул жактан кат кылабыз. Кат деген эми мунун бардыгын кесип алып туруп, керектүү жерге Ctrl-ы же болбосо paste операциясы менен киргизебиз. Эгер мен Enter'ди баса турган болсом, Prettier бардыгын форматтап койду, сонун кылып. Келиңиздер, баракчага көз жүгүртө турган болсок, акырын окшоп бара жатат. Бир ката мен бул жакта көрдүңүздөрбү, H4 тегин бул тизмектин ичине киргизип коюп турмун, бул андай болбошу керек. Муну келиңиздер, Ctrl-X кнопкасы менен вырезать кылып алып, же болбосо кат кылып алып, аны UL деген тегтин үстүнө жайгаштыралык. Муну сактайбыз. Сактай турган болсок, бардыгы өз ордуна келип калды. Эми бул жакта дал биринчи макалага окшош, коёндой окшош болгон 2 пост турат. Андыктан келиңиздер, убакытты үнөмдөп li тегин копиялап алалык. Анан бул UL тегинин ичине 2 жолу сактайлык. Эми өзүбүздүн баракчабызга көз жүгүртө турган болсок, бардыгы коёндой окшош болуп калды. Эми булардын шилтемесинин аталышын жана автордун атын өзгөртүшүбүз керек. Келиңиздер, экинчи макаланы карап өтөлүк байланышкан. Бул жакта кайсы бир башка сүрөткен, анан тексттин ичинде CSS'тин эл билбеген күчү деп турат. Чагылгандын сүрөтү мен билем, related 2 деген сүрөт болуп эсептелинет. Бул жактан көрө аласыздар аны. Андан кийин келиңиздер, альтернативалык тексттин ичине чагылган деп жазып коелук. Размерлер, өлчөмдөр ошол бойдон калат. Веб иштеп чыгууну кантип үйрөнөбүз деген жерге биз эми CSS'тин эл билбеген күчү деп жазып өтөлүк. Муну сактайбыз. Ал эми авторду болсо Динара Акулова деп өзгөртөбүз. Баракчабызды карай турган болсок, бардыгы окшошуп кетти. Эми келиңиздер, бул жака текстин карай турган болсок, эмне үчүн JavaScript керемет дегенди жазып, автор катары Нурлан Насипти көрсөтүп, ал эми сүрөттү дагы тийиштүү сүрөткө өзгөртүшүбүз керек. Бул коддун сүрөтүн мен билем, related 3 сүрөтүндө сакталган. Келиңиздер, бул жака программчы эмес, программдык код деп текстти жазып өтөлүк. Альтернативалык текстти. Мунун баарын сактайбыз дагы достор. Ылдый түшүп, биздин шилтемебиздин текстин башкага өзгөртөбүз. Ал эмне үчүн JavaScript
керемет деген текст болуп эсептелинет. Аны жазып өттүк, эми автор катары Нурлан Насип деген маалыматты жазып өтөлүк. Баракчабызды ача турган болсок, бул жакта бизге керектүү маалыматтын бардыгы көрсөтүлүп калды. Эми дагы кортунтулап айта кете турган болсок, биз экинчи даражадагы маалыматты сайт контейнеринин ичине жайгаштырдык. Бизде бул жакта H4 теги менен аныкталган баш сөзүбүз бар. Андан кийин 3 окшош байланыштуу макалалар тизмектелген. Ал ар бир макала өзүндө сүрөттү, шилтемени жана автордун атын камтып турат. Буюрса CSS темасына келгенде мунун бардыгын кооз кылып дизайндап, керектүү блоктордун бардыгын өздөрүнүн орундарына жайгаштырабыз. Мисалы, биринчи даражадагы артиклдин контентин ортого кылып жайгаштырабыз. Ал эми байланыштуу макалаларды болсо сол жака же оң жака коюп өзүнүн ордуна жайгаштырабыз.